Саламатсыздарбы! Бул видеодо сиздерге Чаган гранттар программасына арыз берүү эрежесин көргөзүп беребиз. Арыз берүү үчүн телефондон жана ноутбуктан кирип тапшырсаңыз болот. Биринчи кезекте сиз SGP Арыз KG сайтына кирип алыңыз. «Программа малых грантов» тандайсыз жана бул жерге киргениңизде өзүңүзгө ыңгайлуу болгон тилди тандасаңыз болот. Биз сиздерге азыр кыргыз тилинде көргөзүп беребиз. Арыз берүү бөлүмүн кызыл түстө турган басып тандап аласыз жана бул жерде турган бош талаанын бүт баарын туура жана так маалыматтар менен толтурушуңуз керек. Бул чымчыкчаны коюу менен сиз Чакан гранттар программасына катышууга арыз берген үй чарбаңыздан жалгыз өкүл экениңизди ырастайсыз. «Мен жеке маалыматтарымды иштетүүгө макулмун» чымчыкчасын белгилейсиз жана бул жерде турган «Я не робот», бул жерге да чымчыкча коюп белгилейсиз. Андан кийин жөнөтүү белгисин басасыз. Жөнөтүүнү баскандан соң бул жазуу тургандай жашыл тик бурчтуунун ичинде «Арызыңыз, формаңыз ийгиликтүү жөнөтүлдү» деп жазуу чыгат. Эгер ушундай жазуу чыккан болсо, анда сиздин арызыңыз ийгиликтүү жана туура так жөнөтүлгөн болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз.